Рамазанда муктаждарга тамак бергиле. «Умма ислам» журналы сиздерди «Рамазан чатыры» аттуу элдик коомдук кайрымдуулук долбооруна катышууга чакырат. Анын алкагында бүтүндөй Рамазан айы бою жетим балдар, жалгыз бой энелер, мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар, карылар үйүнүн жашоочулары жана башкалар үчүн майрамдык ифтарлар уюштурулат. Азык түлүк баштыкчалары дагы түзүлүп, калктын социалдык жактан аялуу катмарына даректүү түрдө жеткирилет. Каалоочулар биздин эсепке 500 сомдон жогору которуп, ошентип орозо кармаган адамдын курсагын тойгуза алат. Биз баардык элди четте турбоого чакырабыз. Рамазан чатыры — муктаж болгондордун майрамы, ошондой эле ыйык парызды аткаруунун кубанычы.